саламатсызбы региондо а балким автордук программасы кыргыз элинде бүгүн жаңылануу өлкөдө зарыл болған реформаларды ишке ашыруунун алгачкы жасалып аяғына чыгуу этабына келіп қалды. бирок маселе реформа жүргүзүүгө киришкен жапаров ташиев тандемінде болуп аткан жоктугун түшініп турсаңыз керек Маселенің бары бұл лидерлерге болушунча бут суда жатат интернетке кирсеңиз эле биринчи беттерде атайын төлөнгөн реклама түрүндөгү каралоочу материалдарды көрө аласыз whaтсаppта деле ошол telegrамда деле ушул көрүнүш мынчалык жан күйдүрүп жапаров менен ташиевти каралоо кимге зарыл болуп атыптыр деп ойлосоңуз керек элдин баары эле жапаровту колдоп турсак жумушка киришкенине эки жума болбой атып миллиарддарды казынага төктүрүп баштаган болсо бул эки лидерге ақыл эстүү адам қарсы шықпашы керек эле го деп ойлап отырған болушуңуз да мүмкін. бирок чындық ушундай болып тұрады. Бүгін жапаров менен ташиевке бүтүндөй бір чоң күч Ақшалу чоң компания қаршы иш алып баруда. маалымат соғышы болып көрбөгөндөй қату шартта жүріп жатат демек қызықтар тараптардың тынчы кетип ұйқысы қачып күйіп пышып жатқаны талассыз есіңізде болсо қаршы шығып жаткандардын бірінші шылтосу Жапаровтың премьер министр болып шайланышының мыйзамсыз легитимсіз деп айтып жүргені болды. алар өздөрүнчө бірін убактылуу президент қылып шайлап бірі ішкіштер министрілігіне басшы болу алып дағы бірі укмкга жетекчі болып алышқанында да көрдік. биригип алышып Бабановты премьер министр кылабыз деп дағы жүрүштү анан эле бул планы ишке ашпай калганын көрүп тезинен план бга өтүштү бул жолку шылтоосу жаштар келсин деген көттү. жаштардан премьер министр кылабыз биз макулдаштык деп кишинин күлкүсү келе турган кылыктарды жасап тилек токтогазиевди талапкер кылып көрсөтүштү ал болуп бул болуп отуруп ортодо эл кайра чогулуп отуруп баары бир жапаров премьер министр да президенттин милдетин убактылуу аткаруучу да болду ал ортодо есіңізде болса садыр нуркожоевичтен мемлекеттік күзет қызметкерлерін де алып қойып өмірін түздөн түз коркунучка байлашты жан сакчыларын неге алып қойды? Логикаға салып қарасаңыз, жан сақшыны алуу бұл Жапаровтың жанын алуға болған әрекеттің бірінші қадамы болбогондо эмне Қысқасы, билік талаштын артынан бұл жолы кимдин кім екенін дағы бир рет көрдік та каралоо иштерин алғаш саясатчылар ашықтан ашық жасашкан жоқ, Алғаш социалдык тармақтардағы фейктерине команда беріп болушунча шылдыңдап жапаров менен ташиевдин ар бир жасап атқан ішіне тетірі баа беру милдетин жүктөштү шайтандай болған фейктер зомби сияқты кожоюнунун буйругун аткарып киришти кийими мынча сом экен қалпағы мүнча сом экен неге камағайд, неге камабайт муну неге мүнтет деп ишке киришкенине үч күн болбой атып жапаров менен Ташиевті туш тараптан жүгүндүкорлор чабуулга алышты бирок мындан да оор күндөрдү баштан өткөргөн бул эки лидер үчүн сасык саясаттын бул оюндары таасир бере алган жок алар өз жумуштарын так аткаруу менен алек болуп жүрүштү жана бүгүн дагы ошондой буга чейинки бийликтегилер 30 жылда албаган жумуштар бүгүн 3 күндө эле аткарылып баштаганын көрүү үчүн көз айнектин деле кереги жок Ашықша сауатту болуп көрүнүштүн да кажети жок болуп турбайбы каралап жаткандар деле кыргызстандыктар алар деле бүгүн курсагым тойсо эртең дагы бир кудайдын айтканы болотта да деп эле жүргөн мекендештерибиз болсо керек алар деле дасторконго отурганда бисмилла деп чай ичип алакан ачып кудайдан бата тилеген эле ыймандуулардан болсо керек алардын кожоюндары го белгилүү деңизчи саар бирди сүйлөп түштөн кийин ал сөзүн мен айткан жокмун деп танып, Тақыр мойнына еш нәрсені алып көрбеген адамдар екенін турмуш өзі көп ирет далилдебедиби бұл кишилердин құдай жөнүндө сүйлөп иман жөнүндө сүйлөп жатқанын көріп кадимкидей эки жүздүү екеніне елдің көпшілік бөлігі бүгін ынанып тұрғаны чындыкда андыктан қиын болсақ жақында өтүүчү президенттик шайлоого эч қаралабай еле эле катышсак болбойбу ел өзі баа беріп добушун беріп таңдап алады ғой же өзүбүзгө ишенбеген үчүн ушундай кылып атабызбы түшүнүксүз ал эми берки партиялык системаны коргоп калышыбыз керек партия керемет партия сонун партия партия деп безилеп аткандарго кыргыз элине жакшылык каалабагандардын саясаты экени ар бир акыл эстүү кыргызстандыкка түшүнүктүү болуп турат андыктан келиңиз мекендешим ушактар менен каралоолорго ээрчип бир ууч саясатчылардын колуна оюнчук болуп бербеңиз Бүгін бір бир гана чыныгы мекенчилдердин жүрегінде екенін баамдаңыз жана баалаңыз